Ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, каналыбыздын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул козулар сатылат. Көрүңүздөр, ээсин күтүп турат. Мынакей, караңыздар, ушундай болгон козу кочкорлор сатууга чыгып жатат. 3-август 2026-жыл. Караңыздар, ээсинин номери экранда, чалып сүйлөшсөңүздөр, доставкаларды жети область уюштуруп беребиз дейт. Баалары 21 000 сомдон койду. Козу кочкорлор мындай көрүнүп турат, сөбөктүү сөбөктүү, чоң чоң козулар экен, туугандар. 80 баштан 46 башын бөлүп чыктым. Видеого лайк басканды унутпаңыздар. Ушундай козуларды алам дегендер чалыңыздар ээсине, соодалашып алсаңыздар болот. Соодасы бар, туугандар. 21 000 сомдон койду. 3-август 2026-жыл. Бул козулардын адреси Бишкекте, аэропорт жакта, Ак Жол деген айылда турат. Ээсине чалыңыздар, толук маалыматты сурап алсаңыздар болот. Козу кочкорлор сатууга чыкты, достор. Бир коро доставка уюштуруп беребиз дейт. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип демекчибиз, туугандар. Мынакей, козулар чекеден сатылат. Чалыңыздар анда эмесе, туугандар. 21 000 сомдон баасын сурап жатат. Экраныңыздарда кетип бараткан ушул койлор сатылат, туугандар. Эки тиш, төрт тиш, алты тиштен аз эле. Көрүңүздөр, ээсинин номери экранда, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Арашан аралашкан дейт ээси. Мынакей, бир коро, бир эн. Бааларын 45 000 сомдон сурап жатат. Соодасы бар дейт, сүйлөшүңүздөр. Бишкектен чыгып жатат, туугандар. Ээсинин номерин экранга коебуз, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Доставкаларды уюштуруп берет. Кочкорго дайын. Мына, караңыздар, баардыгы чоң чоң койлор. Арашан аралаш дейт, туугандар. Таза болбосо дагы, арашан аралаш дейт. Баягы жакшы кочкор койсоңуздар болот. 45 000 сомдон сурап жатат.